Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. УТРК спорт каналында түз эфирде арена көрсөтүүсүн биз улантуудабыз. Бүгүн биздин студиябыздын коногу Саидин Азизбаев агайыбыз. Бешен Турзбеков атындагы дене тарбия жана спорт академиясынын ректору, күрөш боюнча эл аралык олимпиадалык калыс. Саидин агай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Чоң рахмат силердин чакырууңуздарга, саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр. Буга чейин биздин кесиптештерге келип, жаңылышпасам 1-2-3 жыл мурун келип, ошо спорт боюнча сүйлөшүп, жакшы бир маек куруп кетиптер, бирок мына 3 жылдын ичинде деле азыр аябай көп өзүңүздөр көргөндөй бүт тармакта жана ошондой эле спорт тармагында дагы көп өзгөрүүлөр болуп отурат. Анан ошол сиздин азыркы учурдагы кесибиңиз боюнча дагы, жумушуңуз боюнча дагы эмнелер жаңыланды, кандай иштер жүрүп атат деги эле мына азыр убакыт учкан куш сымал дегендей мына көз ачып жумгуча мына олимпиадалык оюндары мына келип отурат Парижде. Ага дагы биздин мына көп лицензия алынып, көп биздин спортчулар катышат. Ошо боюнча деги эле азыркы учурдагы кафедрадан тышкары ушу спорт боюнча бир баяндап сизди адис катары берсин деп чакырып отурабыз. Сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Сиздин графигиңиз дагы азыркы учурда эми кыйын болуш керек мындай убакыт таап келгенге. Биринчиден эми ушул биздин спортчуларыбыз, журналисттер болобу, биздин спорт каналды көргөн биздин көрөрмандар деле сизди билсе керек. Бирок анын арасында деле мындай жаш муундагы өсүп аткан инсандар болушу мүмкүн. Ошолорго арнап мындай кыскача өзүңүздүн бир кесибиңиз боюнча азыркы учурда эмне менен алектенип атасыз, ошо боюнча айтып кетсеңиз. Чоң рахмат. Биздин биринчи кезекте биздин академиябыз Бешен Турусбеков атындагы Кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясы жөнүндө айтып кетким келет. Биздин академиябыз 1955 жылы түзүлгөн. Эмки жылы биздин академиябызга 70 жылдык ушул юбилейин белгилейт. 70 жыл ичинде биздин академиядан мыкты инсандар чыкты. 20 миңден ашык дене тарбия жана спорт адистери, машыктыруучулар бүгүнкү күндө ошо республикадагы дене тарбия жана спортту өнүктүргөн, мыкты олимпиадалык оюндардын жеңүүчүлөрүн даярдаган, өздөрү олимпиадага катышкан мыкты спортчулар ушул биздин академияда окугандыгы, билим алгандыгы жана Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич бизден академиядан билим алганы биз үчүн сыймык. Сөзсүз түрдө мен үчүн дагы ушул ректорлук кызматты 3 жылдан бери аткарып келип, 3 жыл ичинде көптөгөн ийгиликтерге, көптөгөн өзгөрүүлөргө, реформаларга жетиштик десек болот. Мына өзүңүздөр көрүп болгондой биздин футболдук жеңил атлетикалык манежибизди ушул президентибиз көңүл буруп ошону реконструкциядан өткөрүп берди. Бул эң бүгүнкү күндөгү биздин республикадагы, Орто Азиядагы же болбосо дүйнөдөгү мыкты ушул жаңы инновация технологияларын колдонуу менен ушул жаңы мыкты спорт комплекс болуп эсептелет да. Ушундай талаптарга, эл аралык талаптарга, спорттун ушул федерациялардын спорттун түрү боюнча жеңил атлетика, футбол, башка спорттун түрлөрү боюнча ушул заманбап мыкты спорт комплекс деп эсептесек болот. Биринчи кезекте бул президенттин ошол элинин ден соолугун чыңдоо үчүн болгон биринчи кезекте камкордугу. Өзүнүн биринчи жарлыгында белгилегендей элдердин ден соолугун биринчи кезекте ошо чыңдоого көп көңүл бургандыгы болуп эсептелет. Биринчи кезекте дагы бул ден соолукту ким чыңдоону? Биринчи кезекте ошо жогорку квалификациялуу дене тарбия адистеринин ушундай жакшы көзөмөлү менен болсо бул дене тарбия өтө өнүгөт. Өзүңүздөр байкагандай акыркы жылдары
Биздин күрөш курама командасы, күрөш боюнча спортчуларыбыз дүйнөдөгү ири спорттук державага айланды. Мунун бүт баары ушул кыргыз элинин, кыргыз коомчулугунун, Кыргызстандын өкмөтүнүн, президенттин, жалпы эле кыргыз элдеринин, жалпы эле ушул кыргыз кыз жигиттеринин ушул намыскөй өздөрүнүн мүнөздөрү менен ушундай жакшы ийгиликтерге жетишип отурабыз. Жакшы, жакшы туура айтасыз, Сайдин агай. Ошол жаңылышпасам, азыркы учурда ошо манеж сиз айткандай мына акыркы стандарттарга жооп берип, машыктыруучуларга, спортчуларга жакшы мындай ыңгайлуу шарттар жакшы түзүлдү. Акыркы мына сиздин келишиңиз менен бул туура келип калдыбы же бул демилгени сиз көтөрүп ушул спорттун чөйрөсүндө жүргөн чиновниктергеби же президентке бир мындайча айтканда ушул сиздин демилгениңиз болдубу же бул программа боюнча келген нерсеби? Ооба, бул спорт комплексти реконструкция оңдоо иштери мурдагы жылдары деле ушул эгемендик алгандан бери деле бүт ректорлордун ушундай программасында болсо керек. Мен да өзүмдүн ушул 5 жылдык программамда биринчи кезекте ушул академиянын материалдык техникалык инфраструктурасын оңдоону ушу биринчи пландарга койгом. Сөзсүз түрдө ал оңой эле болуп калган жок. Биз президентке 5-6 жолу ушул каттарды жөнөттүк. Анан президент өзү келип көрүп, баягы абал менен таанышып, өзү окуп билим алган жерден билет да кайсы жерде суу тамчылап атканын шыптан ал жердин өзү деле кабар болчу ушул ага чейин ушул мурас мамлекеттик кызматкерлердин футболуна катышып ошол жерде дагы биздин академиянын абалын сураган. Андан кийин бир жума өтпөй эле ошо келип көрүп ушул тапшырма бергенде бүгүнкү күндө мына ишке кирип көптөгөн өсүп келе жаткан шаардагы Бишкек шаарындагы жаш уландар, кыздар спорт мектебинин тарбиялануучулары, мектеп окуучулары, жакын жерде жашаган биздин кыргызстандыктар ал жерге келип мына машыкканга аябай жакшы шарттар түзүлдү. Ал жерде жеңил атлетика, футбол, стол тенниси, жакын жерде жашаган мектеп окуучулары үчүн эркин күрөш, грек-рим күрөшү боюнча бүгүнкү күндө көп жаш балдар келип машыгышат. Эртең менен кечинде машыккандардын жанагы жаш балдарды көрүп аябай биз сүйүнөбүз. Ушул президентибиз жакшы ушул шарттар түзүп берип, келечекте ушул жигиттерден дагы эртеси күнү Канатбек Бегалиев, Руслан Түмөнбаев, Акжол Махмудов, Айсулуу Тыныбекова, Медет кызы Айпери, Мээрим Жуманазарова өңдүү биздин кыргыздын ушундай мыкты кыздар жигиттери дагы ошол биздин академияга келип бүгүн машыгып атса мектепте окуп эртең ушу мен атап кеткен биздин мыкты спорт жылдыздары бүгүнкү күндө ошол окууларын аяктап кээ бирлери дипломдорун алып кээ бирлери Эрназар Рахматалиев мына магистратурада биринчи курсту окуп атышат. Кыргыздын бүт эле ушу олимпиялык оюндарда жеңген кыз балдары ушу биздин академияда окуп келишкен. Себеби деген баардыгы эле ушул спорт биринчи кезекте эгерде башка кесипти тандап алган болсо да кийинчерээк баарыбир ушу өзүнүн машыккан өзүнүн сүйгөн спортун тандап алып келечекте машыктыруучу болуп иштегенге аракет кылышат. Жакшы. Деги эле сиз Сайдин агай бул ректорлук кесибиңизге чейин деле кызматта болуп келдиңиз да дене тарбия спорт академиясындачы. Анан мурунку доорду деле азыркы маалдагы доорду деле көрүп өзгөрүүлөргө күбө болуп калдыңар. Азыркы учурда баардыгыбызга белгилүү болгондой негизи эле мамлекетибиз боюнча Ош тоолобу, Жалал абад тоолобу, Бишкекте же Таластабы спортко мындай аябай чоң басым жасап спортко кызыккандар деги эле көп. Анан спорт академиясына тапшырыш үчүн азыркы учурда стандарттар кандай болуп калды жана 10-15 жыл мурункуларга караганда тапшырыш кыйыныраак болуп калдыбы? Себеби дегенде азыркы учурда айтып кеткендей
конкуренция бул жагынан дагы аябай көп болушу мүмкүн да. Мен дагы спортчу болом, мына сиз айтып кеткендей, мен дагы желегимди желбиретем деген жаш уландар, жаш кыздар чыгышы мүмкүн. Анан ошо конкуренция жагы, тапшырыш жагы кандай болуп атат бул жагынан? Ооба, чоң рахмат. Мен 1989 жылы ошол совет орунда келип тапшырдым эле. Ал кезде ушул биздин Кыргыз мамлекет дене тарбия институту болчу. Көптөгөн менин курдаштарым ушул институтко өтө албай ызаланып ушундай болгон учурлар болгон. Ал кезде өтүш, окууга өтүш аябай кыйын болчу. Ошол 18 кээ бир адистиктерде спорттун түрлөрүнө тапшырганда 30 киши бир орунга тапшырчу. Ошон үчүн ал жерден спорттун түрү боюнча дагы, анан орус тилден диктант жазчубуз, анан биологиядан 12 экзамен берчүбүз. Ошон үчүн өтө кыйын болчу. Мен ошол кичинекей кезимден өтө тырышчаак болуп, ушул спорт менен машыкканым, анан сабакты дагы калтырбай ошо сабакты окугандыктан жанагы биринчи тандап алган спорттун түрү боюнча ага чейин да ушул дене тарбия институтуна келип машыгып окуп жүрчүмүн. 5-нчи мектеп интернатта окучумун ал мезгилде. Анан тренерлер да өтө тырышчаагымды көрүп, биринчи экзаменди 5 алгам. Экинчи экзаменде да диктантты да 5-нчи мектептен, баягы эң мыкты мектептердин, гимназиялардын бири да диктантты да 5 жазгам. Биологиядан 4 тапшырып, ошентип биринчилерден болуп өткөм да ушул дене тарбия институтуна. Ал жерде ошол кезде биологиядан Бейшен Турусбеков агайыбыз, медицина илимдеринин доктору, профессору бизден экзамен алган. Ошол академияга өзүнүн көп салымын кошкон инсандардан болот. Ошондуктан биз 2022 жылы Бейшен Турусбековдун наамын өзүбүздүн академияга ыйгарганбыз. А бүгүнкү күндө болсо 2003 жыл ичинде, акыркы 3 жыл ичинде бизге тапшыргандардын саны аябай кескин түрдө өстү. 3 жыл мурда бизде 1,5 000 студент окуган болсо, бүгүнкү күндө 2,5 000 студент окуп атышат. 3 жылдын ичинде биздин студенттердин саны 1,000 студентке көбөйдү. Бул деле ошол академиянын дагы мугалимдердин айлык акысын көтөрүш үчүн, академиянын инфраструктурасын оңдоо үчүн. Бүгүнкү күндө биздин студенттер мурдагы караганда көптөгөн мүмкүнчүлүктөргө ээ болуп атышат. Турцияга мелдешке барып келишти. Өзбекстандын мелдештерге чыкпай калганбыз, ал жака барып келип атышат. Бүгүнкү күндө Кытай Республикасында биздин студенттерибиз алардын чакыруусу менен жана Ратбек Санатбаев атындагы мектептин директору, дүйнө чемпиону Калыбек Жолчубековдун ушул эл аралык спорттук байланыштарды өтө жакшы билгендиги үчүн ушул кытайлар менен байланышып биздин балдар бүгүнкү күндө ошол Кытайдагы эл аралык ушул спорттук сборду өтүп жатышат. Биздин 10 студентибиз жана биздин Азия чемпиону, биздин мугалимибиз Нуржигит Ташпулот уулу ошол эл аралык аренада дагы бүгүнкү күндө. Ошондой эле Кытайдан дагы чакыруу алдык бүгүнкү күндө. Себеби Кытайдан чакыруу алганыбыз, бизде акыркы жылдары Кытайдан келип студенттер окуй башташты. Өзбекстандан көбүрөөк келип окуй башташты. Казакстандан студенттерибиз бар, Россиядан жана Азербайжандан, Түркмөнстандан 6 мамлекеттин өкүлдөрү бизде окушат. Бүгүнкү күндө окууга өтүш мурдагы караганда оңойраак. Себеби биз дене тарбия спортту өнүктүрүшүбүз керек жана биздин базабыз өтө жакшы талаптарга жооп бергендиктен бизге окуйм деген, дене тарбия спортту өнүктүрөм деген, дене тарбия мыкты машыктыруучу болом деген олимпиялык оюндардын жеңүүчүлөрү Ак жол Махмудов, Айсулуу Тыныбековадай мыкты спортчулар болом деген ушул балдарды учурдан пайдаланып биздин академияга тапшырсаңар силер өтөсүңөр. Биз бүт мүмкүнчүлүктөрдү түзүп беребиз деп айткым келет. Себеби деген бизге миллиондогон, миңдеген мыкты келечекте ушул жаш балдарды, кыргыздардын балдарын тарбиялаган мыкты ушундай адистер керек, мыкты ушундай жаштар керек бүгүнкү күндө. Ошон үчүн баардыгыңыздарды биздин академияга,
президенттин академиясына, олимпиялык чемпиондордун академиясына бардык ушу бүтүрүүчүлөрдү, каалоочуларды чакырып кетет элем. Биздин деле Кыргызстандан Кыргызстандын ар кайсы жеринен келип окуп кеткенде дагы окуучулар көп болуш керек, э? Ооба, көбүнчө ушул региондордон келген, республикабыздын ар бир регионунан мыкты балдар келишет. Себеби деген ошол бул азыркы мезгилде ушул борборду окуш үчүн да каражат керек болот пай. Анан кээ бир балдар бар, каражаты мүмкүнчүлүгү жоктор ошол региондордогу дене тарбия факультеттеринде да окушат. Бирок ошол умтулуп аракет кылган балдар, уландар, кыздар сөзсүз түрдө ошо баягы максатына жетиш үчүн каражаттарды табышып, ошо мүмкүнчүлүктөрдү табышып бул спортто борборго келмейинче чет мамлекеттерге эл аралык аренага чыга албайт да. Курама командалардын бүт баары бул борбордо жайланышкан. Эң мыкты машыктыруучулар иштешет. Ошондуктан көбүнчөсү бул жака келгенге аракет кылышат. Анан Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги тарабынан быйыл ушул бюджеттик гранттык орундарды дагы эки эсеге көбөйтпөдү. Мурда 5000 болсо, азыр 10000 гранттык орунду берет. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын билим берүү илим министрлигине дагы ыраазычылык билдиребиз. Ошо гранттык орундардан бизге дагы ошо көбүрөөк берсе, эки эсе көбүрөөк берсе дагы ушул айылдагы региондордогу дене тарбия адистерин мыкты, билимдүү, күчтүү адистерди даярдаш үчүн биз өз аракетибизди жумшайбыз. Жакшы, жакшы. Сайдин агай, өзүңүздүн мынакей кесибиңизден тышкары дагы мынакей эл аралык даражадагы калысыз, тажрыйбаңыз чоң. Бул эфирге чейин дагы эфирден сырткары мына айтып кеттиңиз. Ислам оюндарына, дүйнөлүк чемпионаттарына барып келдиңиз. Анан бирок тилекке каршы мен ушу биздин адистердин арасынан ошо кесиптештер менен дагы сүйлөшүп ошо Сайдин агай Парижге барат окшойт деп биз өзүнчө бир мындай сөз айтып алыптырбыз, бирок тилекке каршы барбай калыптырсыз. Ал чакырылганда калыстар кандай стандарт аркылуу чакырышат, кандай же бир өзүнүн мындай тандап алуу системасы кандай? Ооба, бул олимпиялык калыстардын дагы өздөрүнүн алдынча ар бир эл аралык федерациялардын тандап алуу системасы бар. Бул тандап алуу системасына 2002 жылдан бери биз катышып келебиз. Олимпиялык калыстарды 120 калыс катышканбыз 2 жыл мурун. Турция, Анталия шаарында. Кийинчерээк рейтинг турнир Бишкекте. Андан кийинки эң акыркы турнирибиз Турцияда. Ага чейинки Бишкектеги ушул квалификациялык турнир, дүйнө чемпионаттарында биздин ошо рейтингди текшерип, биздин квалификациябызды текшерип, акыркы 70 судья тандалып, ошо Турциядагы мелдештен өткөн болчубуз. Бирок бул олимпиадага 50 калыс эле барыш керек болчу. Ошондуктан бул жерде кээ бир эл аралык федерациялар, күрөш UFC, United World Wrestling, бүткүл дүйнөлүк күрөш федерациясынын уюму, ал жердеги калыстар комитети жана UFC-деги отурган ар бир мамлекеттин өкүлдөрү бар. Алар ушул бир аз саясий болуп кетти окшойт. Себеби деген бизден 10 спортчу баратат, олимпиялык лицензиясы бар. Анан кийин биздин мамлекеттен бир калыс барса жакшы болмок. Себеби Россиядан, Америкадан, Турциядан 3-төн ушул калыстыкка инструктор катары барып атышат. Казакстандан 2 барып атышат. Анан биздин мамлекетте дагы ушул бир калыс барса өтө жакшы болмок. Себеби деген баягы биздин ал жерде дагы олимпиялык оюндар бул дүйнөдөгү жана 4 жылдыктагы эң ири мелдеш болуп эсептелет. Анан бул акыркы мезгилде олимпиялык оюндар саясий дагы оюндар болуп өтө маанилүү. Ал жердеги ар бир алтын медаль, ар бир эле олимпиялык медаль мамлекет үчүн, мамлекеттин элдери үчүн өтө саясий чоң ролду ойнойт. Ошондуктан бизден дагы калыс болсо ушундай адилеттүү болмок. Биздин спортсмендердин ал жердеги таламын, ал жердеги укуктарын талашып ошол жерде отурган биздин да өкүл болуш керек болчу.
Бул жактан бираз олимпиялык система, олимпиялык принцип, олимпиялык хартияда жазылган ушундай эрежелер бираз сакталбай келет да. Эми тагы бир ошол экен, Кудай бирсе дагы ден соолук болсо, дагы ири элдештерге катышат болушу керек. Эң башкысы ошол биздин балбандар, биздин мамлекеттен, биздин Кыргызстандан барып катышкан спортсмендер алтын медаль алса, күмүш медаль алса, байгелерди алса, мен өзүмдү калыс катары ушул буга чейинки старттарында өзүмдүн салым бар экен, ушул олимпиадада дагы менин салымдарым бар деп сөзсүз түрдө мен өтө сүйүнөм. Жалпы эле кыргыз элин сүйүнсө ушул биздеги биз үчүн дене тарбия адистери үчүн эң ушул жакшы белек болот деп ойлойм. Жакшы. Бирсе биздин спортчулар мыкты азыркы ушул Париж 24-нчү олимпиада мыкты деңгээлде, мыкты даярдыкта жанагы өзүнүн деңгээли, намдары боюнча дагы башка көптөгөн өнүккөн мамлекеттер. Биздин кошуна Казакстан, Өзбекстандан керек болсо Япония, Кытай мамлекеттеринен, экономикасы өтө өнүккөн мамлекеттерден бүгүнкү күндө биздин күрөш боюнча командабыз алдыңкы орундарда турат, артта калдырып аларды. Туура айтасыз, деги эле азыркы дүйнөлүк чемпионат болобу, олимпиада болобу, мына сиз айтып кеткен биздин таланттуу спортчуларыбыз келгенде мындай фаворит катары келишет, мындай өзгөчө бир көз караш менен, өзгөчө бир мындай настрой кылышып, алардын деле спортчулары, маштыруучулары чыгат болуш керек. А бирок азыркы учурда мына жаңылышпасам бокс боюнча дагы мына бир лицензия алдык, буюрса дагы бир катышуучубуз бар. Бирок күрөштү албасак, мисалы оор атлетика, жеңил атлетика жана башка спортчулардан бир аз кыйыныраак болуп калып атат. Жакшы эле ийгиликке жетишпейин деп кээ бир жерден биз деле мындай баяндап көп болуп турабыз, кээ бир жерде тажрыйба жетишпей калабы, кээ бир жерде дагы бир кандайдыр бир мындай биз билбеген дагы бир нерселер болуп калабы, биздин спортчуларыбызга жетишпеген. Анан сиздин оюңуз боюнча күрөштү албаганда ошо башка спортчуларыбыз олимпиадалык оюндардан эмнелери жетишпей калат? Себеби дегенде азыркы учурда футболдон болобу, кайсы башка спорттордон болобу, Бишкек шаарын алып көрсөк, спорттук базалар деле мына колдон келишинче мамлекет деле жардам берип атат, кылып берип, маштыруучулар деле өзлөрүнүн квалификациясын жогорулатып, тамак ашына чейин азыр эми үйрөнүп, бардыгына даярдык кылып аракет кылышат, бирок бир аз кандайдыр бир жерлерин жетишпей калып атышат. Бул себеп эмнеден болуп атат? Ооба, буга биринчиден Кыргыз Республикасында приоритеттүү спорттун түрлөрү бар. Бул илгертеден өнүккөн, анан бул деген ушул Кыргызстандын, кыргыздардын баягы антропологиялык түзүлүшү, анатомиялык түзүлүшү боюнча ушул күрөш, оор атлетика, бокс мелдештери, ат спорту мелдештери, бул биздин каныбызда бар спорттун түрлөрү. Сөзсүз түрдө бул спорттун түрлөрү боюнча биздин спортчулар медаль алып келишет. Дүйнөлүк чемпионаттарда сөзсүз түрдө наамдары бар. Башка европалык спорттун түрлөрү деген дагы бар. Европейстердин бойлору узун болгондуктан, баягы центр тяжести дейт, бийигирээк болгондуктан булар плавание боюнча жанагы спорттун жеңил атлетика түрлөрү боюнча ири ийгиликтерди жаратышат. Мисалы, океан деңиздердин жээгинде жайгашкан мамлекеттер Австралия, Америка, өзүңүз билгендей сууда сүзүү спорту боюнча. Бизде дагы мамлекет Советтер Союзунун учурунан баштап ар бир спортту ушундай тең шарттарды түзүп, алардын өнүгүүсүнө бүт шарттарды бүгүнкү күндө дагы түзүп келет. Бул боюнча дене тарбия спорт департаменти дагы буга көп көңүл бурат. Бирок баягы айтып кеткендей биздин дене антропологиялык түзүлүшүбүз дагы ушул ролду сөзсүз түрдө ойнойт. Каныбызда бар спорттун түрлөрү боюнча күрөш, оор атлетика, мына Каныбек Осмоналиев, бокс боюнча дагы биздин мыкты буга чейинки
мықты спортшыларыбыз дүйнөлүк чемпионаттарда ийгиликтерге жетишкен. Эгер де дүйнөлүк чемпионаттарда Акжол Махмудов, Айсулуу Тыныбекова мындай дүйнөлүк чемпионаттарды жеңген, биринчи, экинчи, үчүнчү орунду ээлеген спорттун түрү боюнча спортчуларыбыз булар олимпиадалык оюндарда дагы ушул медальга жеткенге көбүрөөк шансы бар, мүмкүнчүлүгү бар. Себеби булардын деңгээли спорттун өнүгүү деңгээли жалпы эле Кыргызстанда ал ошо элдин колдоосу биринчи кезекте мына сиздердин средства массовой информации деп коет. Сиздер даңазалап, урматтап, аларды бүткүл элдерге көрсөтүп, жайылтып, жаш балдарды ушул спортко машыгууга чакырып атпайсыздар. Ошон үчүн биринчи кезекте сиздердин ушул ролуңуздар өтө чоң. Өзүңүз айтып кеткендей спорттук медицина. Бактыгүл Насыровна деген врачыбыз бар. Ал жетектеген өзүнүн бригадасы 20-дай врач бүгүнкү күндө жетектеп ал эже ошол спорттук врачтар менен ушул биздин командаларга жардам берип келет. Сөзсүз түрдө ушул сиздерге, журналисттерге, биздин улуттук каналга, спорттук биздин докторлорго сөзсүз жалпы элге, коомго ушул балбандарды даңазалап көтөргөн элибизге ыраазычылык билдиришибиз керек. Кээ бир Европада мисалы күрөш эмне үчүн өнүкпөйт? Себеби аларда ушул кан да жок, анан коом аларды колдобойт. Көбүнчө ошолор алар деген ушул баягы акча көп төлөнгөн спорттун түрлөрүнө футбол, баскетбол менен машыгып атышпайбы. Ошондуктан бул дагы биринчи кезекте мамлекеттин өзүнүн географиясы, кайсы жерде жайгашкан, биз деген тоодо жайгашканбыз дайыма, биздин ата бабаларыбыз дайыма ушул күрөштү, жаатуу, ат спортун, өзүнүн ата мекенин, жерин коргоп келечекке ошо бизге өткөрүп берейин деп ошон үчүн дене тарбия системасына да киргизген. Ошон үчүн сөзсүз түрдө бул спорттун түрлөрү боюнча биздин спортчулар дагы көп алдында чоң-чоң ийгиликтерди жаратат. Бул башталыш эле болуш керек, Кудайым берсе. Жакшы, жакшы. Айтканыңыздар келсин эми. Кан куйт деп коет эмеспи бизде кыргыздарда мына азыр сиз айткандай ушул биздин каныбызда бар экен эми. Башка спорттордон дагы, командалык спорттордон дагы буюрса жетишсек бул дагы аябай жакшы болмок. Анан бул Парижге дагы лицензия алган мурунку Орусиянын спортчусу, мурун Орусиянын атынан чыгып жүргөн спортчу азыр легитимдүү Кыргызстандын атынан чыгып отурат. Булга негизи көз карашыңыз кандай? Деги эле бул практика алдын ала айта кетейин, дүйнө жүзү боюнча бул азыркы учурда мындайча айтканда жөнөкөй эле процесс, анткени башка Америка Кошмо Штатында деле, Европа өлкөлөрүндө деле көп эле адистер чакырылып келет. Ошол эле спортчулар катышкандар бар, футболун айтпай эле коелу. Анан бизде дагы мына ушундай олимпиадалык оюндардын деңгээлинде мен билбеген учур болушу мүмкүн, бирок мен билгендерден бул аябай мындай чоң сөз дебейм, бирок биз үчүн мындай чоң бир информация болду да, анткени мурун Орусияда катышып анын желегин көтөрүп эми биздин атыбыздан чыгат. Ушундай абалдарга кандай карайсыз, өзүңүздүн жеке көз карашыңыз? Ооба, бул легионерлер жөнүндө бул суроо актуалдуу. Сиз бул жерде ушул спортсмендин бирөөсү жөнүндө сурайын дедиңизби, азыркы олимпиадалык лицензияны алган ошо жеңил жеңил атлетика жеңил атлетика. Ооба, бул өзүңүз айтып белгилеп кеткендей ар бир мамлекет өзүнүн спорттун түрлөрүн өнүктүрүш үчүн легионерлерди чакырат, легионер тренерлерди чакырат. Бизде деле ошол практика, тажрыйба мурдараак көбүрөөк колдончу. Азыркы мезгилде мисалы Базар Базаргуруевду чакырышпадыбы? Бурятиядан келип күрөшүп, Кыргызстан үчүн күрөшүп, Кыргызстанга коло медаль алып кетти. Бул өзү сүйүнүчтүү. Бурятия эли да бизге жакыныраак, кээ бир сөздөрү да окшошураак, анан баягы антропологиялык түзүлүшү да окшошураак. Ошондуктан бул ал легионердин келгени, легионерлердин келгени ошол спорттун түрү боюнча
спортту өнүктүрүү максатында, ошолордун тажрыйбасын алуу максатында ал легионерлер келет. Ал 1920 жылдын ушу башталышында 2000 жылдары Раматылык Ратбек Санатбаев Казакстандын курама командасында күрөш, бирок Кыргызстандын желеги менен дайыма мелдештерге чыкчу. Бул ушул эл аралык аренага башка мамлекетке барып күрөшүп, машыгып өзүнүн тажрыйбасын, бирок ушул кыргыздардын рухун, духун көтөрүш үчүн көптөгөн мелдештерди жеңип, жаш балдардын ушундай рухун, духун көтөргөн ушул Ратбек Санатбаевтай агаларыбыз көп болгондо, бүгүнкү күндө бизде күрөштө мисалы грек-рим күрөшүндө легионерлер деги эле жок. Себеби бизге легионерлер кереги жок грек-рим күрөшүндө. Биздин өзүбүздүн ар бир салмакта ондогон, жүздөгөн ак жолдун артында турган кыргыздын мыкты жигиттери бар. Алар деле бара турган болсо, алар деле ошо ак жолдон кем эмес күрөшөт келечекте. Бүгүнкү күндө бирок алардын деңгээли ак жолго жете элек. Ак жолду көрүп өнүккөн, ушундай өскөн. Эркин күрөш боюнча да легионерлер келишти. Бүгүнкү күндө да күрөшүп атат. Бирок ошол күрөшкөн салмакта, оор салмакта мисалы Аял Азировду салмакта биздин балбандарыбыз аз болуп атат да. Келечекте ушул Аял Лазаревди жеңе турган балбандарыбыз болсо сөзсүз түрдө легионерлерди албайбыз биз. Мисалы футболдон деле азыр чакырып атабыз, машыктыруучуларды. Алардын биз билимин, алардын тажрыйбасын алыш үчүн, келечекте дене тарбия, спортту өнүктүрүш үчүн биздин өзүбүздө мыкты спортчуларыбыз бар. Келечекте легионерлердин бизге кереги деле жок болот. Себеби деген биздин мына академиядан билим алган мыкты машыктыруучулар бүгүнкү күндө көптөгөн мына олимпиялык чемпиондорду, медалисттерди даярдап атат. Бизге күрөш боюнча бүгүнкү күндө легионер тренерлердин кереги жок. Биздин машыктыруучуларды, биздин спортчуларды алар легионер катары күрөшкөнгө, иштегенге чакырып атышат. Бирок биздин спортсмендерибиз да, машыктыруучуларыбыз да ал жака барышпайт. Мыкты күрөш боюнча, оор атлетика боюнча мыкты машыктыруучуларыбыз бар. Алар менен биз ар бир өзүбүздүн академиянын бүтүрүүчүсү менен биз сыймыктанабыз. Алардын алдын атап кетсек, мисалы ошол Канатбек Алиев, Руслан Түмөнбаевди тарбиялаган ошол кездеги курама команданын машыктыруучусу Эмил Алыкулов деген, Анарбек Үсөнканов, мына Базар Куруевди олимпиялык оюндарда жеңдирип ушундай тарбияласа болот экен. Көптөгөн азыр Азат Эркинбеков, Улукбек Карачулоков, Руслан Маджинов, Сүймөнкул Табалдуулу, ага чейинки Советтер Союзунун учурунда да мыкты адистер иштеген. Ошолор пайдубалын түзүп бүгүнкү күндө мына биздин балбандар мыкты ийгиликке жетишип атышат. Грек-рим күрөшү боюнча Василий Иосифович Баканач деген болгон. 38-жылы биринчи жолу Абрамов деген тренер келген. Ошолордун иши акырын-акырындан жүргүзүп мына ушул бүгүнкү күнү мына күрөш өнүгүп атат. Эркин күрөш боюнча Жеңиш Дөнбаев, Карагулов деген агайыбыз, Сарыгул Чекиров эркин күрөш боюнча биринчи спортчу. Көптөгөн ушул машыктыруучулардын азыр атын атабай кетсем тарым барсын, бирок ар бир машыктыруучулар менен, ар бир спортчу биздин бүтүрүүчүбүз менен биз сыймыктанабыз. Жакшы, келечекте алардын ушул ири ийгиликтерин жаратат деп мен терең ишенем. Ал агайларыбыздардын дагы ар биринин кылган жумушу жокко чыкпай, мынакей эми система өзгөрсө дагы алардын чоң мындай салымы кошулуп эми үзүрүн көрүп атабыз. Жакшы, анан азыркы учурда мынакей лицензиялар боюнча эми 10 жакын спортчуларыбыз жаңылышпасам лицензия алды. Анан алардын даярдыгы боюнча жана кандай мүмкүнчүлүктөрү утууга бар деген бир суроо. Ооба, ар бир спортчубуздун, ар бир Кыргызстандын курама командасынын лицензия алган спортчуларынын мүмкүнчүлүктөрү бар. Сөзсүз түрдө бүгүнкү күндө биз ар биринен медаль күтөбүз. Себеби акыркы олимпиадага ошол сиздер өзүңүздөр күбө болгондой 3 медаль келген.
2008 жылдагы бизде 3 медаль келген. 2022 жылы ушул Токиодон дагы 3 медаль келип атат. Кудайым бүйрсө бул медаль бул олимпиадада дагы ушул жалпы кыргыз эли, жалпы машыктыруучулар, дене тарбия адистери, жалпы эле ушул спорт көрмөндөрү, коомчулук сиздер дагы мына ушул жакшы ийгиликтерди күтөр эле. Биздин бүгүнкү Кыргыз Республикасынын курама командасында эң мыкты спортчулар топтолгон. Дүйнө чемпиондору. Айсул Тенбекова мисалы мына Кыргызстан тарыхында 3 жолку дүйнө чемпиону. Каныбек Осмоналиев 4 жолку дүйнө чемпиону болгон. Ошон үчүн ар бир спорттун түрү боюнча биз медалдарды күтөбүз. Мыкты буга чейин олимпиаданы жеген Акжол Махмудов 2 жолку дүйнө чемпиону. Жоломан Шаршенбеков 2 жолку дүйнө чемпиону. Бул тарыхта ушул 2019 жылга чейин 2020 жылга чейин ушул 2 жолу дүйнө чемпиону болот деген Каныбек Осмоналиев деле болчу. Башка биздин спортчуларыбыз дүйнө чемпиону деген наамга жете элек болчу. Айсулуу Тыныбекова ошо Каныбек Осмоналиевтин ийгилигин кайталаган. Ага чейин дагы дүйнөлүк чемпионаттарда Кенжебек Омуралиев 93 жылы коло медалды жеңген. 94 жылы Ратбек Санатбаев коло медалды жеңген. Кийинчерээк Крупников, Базаргуруев деген легендерлерибиз жеңген. Бирок акыркы ушул жылдарда биздин дүйнөлүк чемпионаттарда медалдарды жеңген балбандарыбыз өтө көп. Ошондуктан биз булардан ийгилик күтөбүз. Акыркы эле мына бокс боюнча Сейитбек уулу Мунарбек былтыр эле ошол дүйнөлүк чемпионатта коло медалды алып келди. Мунун ар бир спортсмендин ушул шансы өтө жогору. Бул олимпиялык оюндарда алтын медаль, күмүш медаль, коло медаль ээлеш өтө кыйын. Бул дүйнөлүк чемпионаттан да кыйын болот. Өтө ушул жерде ар бир мамлекет өзүнүн ар бир спортчу өзүнүн даярдыгын кандай даярдыкта келет ошондон дагы ал жерде көз каранды болот. Сөзсүз түрдө Кудайым колдосун биздин спортчуларды ошо жакшы медалдар менен келсин. Сөзсүз түрдө эми баягы канча медаль болот деген прогноз деле бар спорттук адистеринен. Мен ушул 5-6 медаль болот деген ушундай прогнозумду коюп турам. Себеби 5-6 медаль болсо өтө тарыхта жакшы нерсе болот. Баргы бизден барган бардык 14 спортчу деле ошо медаль менен келсе деле өтө жакшы болмок. Бирок ушул спортто прогноз деген бар. Дене тарбия жана спорт адистери ушундай прогноздору боюнча 5-6 медаль болуп калса бул өтө сонун болот. Кудайым бирсе анан дагы көп медалдар боло берсин. Күтөбүз Кудайым бирсе. Буйруса. Буйруса. Анан мындай дагы бир жеке суроом бар. Сиз үчүн бул мисалы үйдө отурупбу, телевизордон болобу, өзүңүз мындай күйөрман катары кайсыл спортту көбүрөөк көрөсүз? Биринчи кезекте күйөрмөн катары үйдө отурганда сөзсүз түрдө биздин мен уулум кичине уулум бар Асадулла деген Азизбаев Асадулла, ал өзү футболго кызыгат. Анан экөөбүз көбүнчө тренировкадан биринчи ирет келебиз. Ошондуктан биз биринчи эле КТРК спортту коюп көрөбүз. Анан КТРК спортто кайсы спорт болуп атат экен, кайсы ушул программа кайсы спорт түрү болуп атат экен деп сөзсүз түрдө биринчи карайбыз. Асадулла уулум биринчи ошол футболду ал көргөнү жакшы көрөт. Азизбаев Кубат деген уулум бар, ал дагы менин жолум жолдоп, биздин ата бабаларыбыздын жолун жолдоп дене тарбия спорт академиясында ушул президенттик стипендиант болуп бүгүнкү ошо магистратураны бүтүп атат. Мектепте мугалим болуп иштеп атат, дене тарбия мугалим. Ал көбүнчө ушул күрөш. Ар бирибиз ушул, бирок дене тарбия спорт программасын аябай жакшы көрөбүз. Бул спорт программасы мурдараак жок болчу да. Ошон үчүн советтер доорунда жана гезитке чыкчу программа. Ошол гезиттен биз карап качан спорт болот экен деп ушул спорттук программаны издечүбүз. Акыркы жылдары Канай Баяновичтин спортивная мозаика деген программасы бар эле.
Тахир Гафуровтун МБТ-да программасы болчу. А бүгүнкүндө Кудайга шүгүр, ошо силерге рахмат, КТРК улуттук телерадиокомпанияга көптөгөн ушул бул дагы өтө жакшы каражат. Массалык дене тарбияга тартуу боюнча ушул мамлекеттик ушул саясатты жүргүзүү боюнча силер өтө жакшы ушул жумуш алып баратасыздар. Ошон үчүн силерге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Жалпы дене тарбия спорт адистеринин атынан биздин ушул адистерди, машыктыруучуларды, спортчуларды даңазалаган эле ушул сиздер. Силерге дагы ийгилик. Рахмат, рахмат. Биз дагы эми Георман катары, баяндамачы катары колдон келишинче ушул деги эле негизинен спортту чагылдырып убагында көрсөткөнгө толук аракет кылабыз. Сизге да рахмат, Саидин Азизбаев агайыбыз бүгүн конокто болду. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Жумушуңузда ийгилик, ден соолук, эң негизгиси мамлекетибизде ар дайым тынч болуп турсун. А спорт болсо акырындык менен буйруса оңолот дегенге толук ишенем. Силерге да чоң рахмат, Кудайым бирса. Спортубуз, дене тарбиябыз мындан да өнүксүн. Буга чейин деле жакшы өнүп кеткен сөзсүз түрдө буга биздин кесибибиз, өзүбүздүн сүйгөн жумушубуз. Ошон үчүн дене тарбия, спорт адистери, машыктыруучулар, спортчулар жалпы элди сүйүнтүш үчүн ушу мыкты ийгиликтерди жаратканга дайыма өз күчүбүздү жумшайбыз. Чоң рахмат. Рахмат, силерге да рахмат. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен Арена көрсөтүүсүн түз эфирде жыйынтыктайбыз. Баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Кийинки көрүшкө чейин аман болуңуздар.